Упайлардын жыйынтыгы 94,5 упай менен үчүнчү орунду Алимжанов Хабибулло, Өзбекистан, Мырзакелди Иманали, Казакстан. Аллаху акбар! Сөзсүз түрдө жеңүүчүлөргө, үчүнчү орунду багындырган эки катышуучубузга тең атайын дипломдор жана статуялар берип атышат жана ошондой эле акчалай байгеси, ар бир катышуучу 2000 доллардан акчалай байгеге ээ болду. Дагы бир ирет урматтуу Алимжанов Хабибулло, Мырзакелди Иманали, Казахстан, Алимжанов Хабибулло, Узбекистан, получили два участника третье место. В общем, набрали 94,5 баллов и также получают денежные призы в размере 2000 долларов каждый участник. Чоң рахмат, биздин конокторго ыраазычылык айтабыз, орун алсаңыздар болот. Анда эмесе мен экинчи орунду сыйлоо аземине жана ошондой эле белектерди тапшыруу үчүн бүгүнкү конкурстун төрагалык, жалпы калыстар тобунун төрагасы, урматтуу профессор Абдусалам Мукбил Ал Мачидини чакырууга уруксат этиңиздер сөзсүз түрдө дагы бир ирет. Please welcome Abdusalam Mukbil Al-Majidi. Анда эмесе, урматтуу жамаат, экинчи орунду багындырган биздин катышуучубузду атын айта өтөлү. Дагестандан келген катышуучу, 96,15 упай менен Золпохар Ходжиев Осман жеңишке болду. Дагестан. Номер один Кыргызстан болду уже. Ал эми экинчи орунду багындырган үчүн сөзсүз түрдө дипломдор менен сыйланууда жана ошондой эле акчалай байге 4500 доллар. Второе место занял участник из Дагестана Зулпухар Ходжиев Осман, набрал 96,15 баллов. Также вручается диплом и денежные средства, приз 4500 долларов. Чоң рахмат, ыраазычылык айтабыз. Анда эмесе, урматтуу жамаат, жалпы көрүүчүлөр, урматтуу экинчи кабат, бүгүнкү «Куран час» аттуу эл аралык конкурсубуздун жыйынтыктоочу учуру. Сөзсүз түрдө биринчи орунду багындырган биздин катышуучуну чакырууга уруксат этиңиздер. Ал эми сыйлоо үчүн, биринчи орунду багындырган катышуучубузду сыйлоо жана белектерди, акчалай байгелерди тапшырууга Кыргызстан мусулмандарынын Азия муфтийи Замир Кары Ракеев чакырылат. Айымдар жана урматтуу коноктор жана бүгүнкү катышуучулар, биринчи орунду багындырган катышуучубуз Кыргызстан мамлекети, Малабаев Ибрахим. Малабаев Ибрахим биринчи орунду, урматтуу жамаат, 99,10 упайы менен биринчи орунду багындырды. Акчалай белек жана диплом, 5000 доллар акчалай белек тапшырылууда. Первое место занял участник из Кыргызстана Малабаев Ибрахим. Набрал 99,10 баллов и также получает диплом и денежный приз 5000 долларов.